Мен жооп берейин деп атам сурооңо. Давай. Мына, мисалы, мынаны кечээ күнү 7000 долларга алдым. 7000 долларга алдым. Бир жума кием да, бир жума кием. Бир жумада кирдейт. Мен жуубайм, мен мынаны кийбейм башка. Мен башкасын алам. Неге дебейсиңби? Неге дегенде, мынаны мен 7000 долларга алып кийдимби? Бир жумадан кийин мага очередь ке туруп, азыр 70 000 долларга сатып алам дегендер бар. Сиздин кийимиңиз кимиргиз. Ушуну ошол кир боюнча бериң, жуубай бир жыл кием деген балдар турат. Мен ошентип сатып берем мен. Сен ойлоп атасың караңгы. Бул 7000 долларга бир кофта алып туруп, бир жумага кийип туруп ыргытып берет деп. Жок. Мен бунун покупатели, клиенти болбогондо, мен дагы киймекмин сага окшоп 5 жылдап. Кичине мээңди иштетип койсоң. Же сен кызсыңбы? Эркек киши эркек киши жума сайын кийим алмаштырбайт. Эркек кишиге бир эле кийим жетет, эркек. Бир эле кийим жетет. Мен сага жооп бердим, караңгы, түшүнбөй экенсиң сен. Менин ар бир кийим. Ассалому алейкум. Сенден Бир канча жума кийем. Ошо жет, эй, эй, чмо, кайсы тупой, кайсыл азыркы, именно азыркы өнүккөн заманда поколение бүт бардыгы жаш эле балдар, уже понятия сы өсүп калган, долбоеб. Сен өзүңөн туруп алып, алдагыны мен 7000 долларга алгам, сага 70 сомго берем же 70 долларга берем десең, кайсы нормальный, здравый бала сен алдагы сөзүңө ишенет? Мозгодрон. Легенда деп кимди айтат? Жерге, мекенге, элге жаныны күйдүрүп, курбан болгон адамдарды легенда дейт. Жок, мекенге, элге, жерге өзүнү курбан кылган инсандарды легенда дейт. Сен, бля, поккобу сен, бир мешок бок курсаксың. Ичесиң, жеп отурасың, чапылдайсың. Мен муну 7000 долларга алдым, эртең мен дагы эмеге 70 долларга сатам, мен фанаттарым, мен легендамын. Сендей легенданы, чмо, блин. От души, Кудайга шүгүр. Кыргызыма, кыргыз элиме, мекениме кызмат кылып жүрөм. Кудайга шүгүр. Рахмат баарыңыздарга. Монтип чача мача деп сүйлөй берет. Туугандар, поддержка ңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Келечеги жок. Ач звуктун. Угуп атам, Ач угуп атам. звуктун. Шот менен мамиле кылыш керек болчу. Эмне болду? Сен Легенда, сүйлө, сен сен легенда болчуң го. Жок, сен легенда болчуң го сен. Сен легенда болчуң го. Мен сага боорум ооруп койду, кичине акча иштеп аласың дедим. Түшүнсөң? Эмне, ошондо Бек Ауса, Бек Султан дегендер эмне, сенин атыңан келип уруп атабы? Алар менин көк жалдарым, алар ошондой боорукер жигит, өтө Знает, не знает тебя, мусор. Знать не знает. Сен бир мусоркасың, чмо. Сен кимдердин легендасын айтайынбы? Бир чушпан чумарилалардын, акылы жетпеген, көчөдө чүкө ойноп жүргөн, Спайдермен, Человек паук, таш жанагындай фантастика кино көрүп жүргөн жаш балдар үчүн бир легендасың. Чоңдор үчүн сен бир чмосуң. Эй, ептегедек беле. Бечара бир раунд утуп алып кетти.